Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля вассалату вассаламу аля расулилля, сумма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, ыйык жума күнүңүздөр берекелүү болсун. Бүгүн мекенибизден көптөгөн инсандар бир жумадан бери мусулмандардын кыбласы болгон, исламдын беш фарзы болгон, беш фарздын бирөөсү болгон ажы амалдарын аткаруу үчүн Мекке менен кереметтүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөөгү жаткан, пайгамбардын мечити турган Мадинаны көздөй жол алып атат. Жума күнү хаджул масакин, ажыга мүмкүнчүлүгү болбогон инсандардын ажы дейт. Ошондой ажы менен тең келе турган күндөрүңүздөр берекелүү болсун. Аллах табарака ва таала ажыга сапар алган инсандардын хаждарын хаж мабрур, Аллах өзү кабыл кылган хаж, зам магфур, күнөөлөрү кечирилген, ва саи машкур, ар бир кадамдары Аллага шүгүр кылган кадамдардан болгон болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, инсандагы эң негизги, инсанды инсан кыла турган ал бир мүчө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ала фа инна фил жасади мудга», көңүл бургула, инсандын денесинде бир тиштем эт бар. «Иза салуха салухал жасаду куллух», эгер ошол бир тиштем эт оңолсо, баардык дене оңолот. «Ва иза фасада фасадал жасаду куллух», эгер ал бузулса, баардык дене бузулат дейт. Ала, көңүл бургула, ал инсандын жүрөгү дейт. Кереметтүү Куранда Аллах табарака ва таала Шуара сүрөсүнүн 88-89-аятында: «Яума ла янфау малун ва ла банун», бир күн, ал күндө баланын да, малдын да пайдасы болбойт, илля, бир нерсенин пайдасы тиет, илля ман аталлаха, ким Алланын астына барса, би калбин салим, таза жүрөк менен барса. Таза жүрөктүн гана пайдасы болот ал күнү. Урматтуу мусулман бир тууганым, жүрөктүн оорусу башка мүчөлөрдүн же дененин башка бөлүктөрүнүн оорусунан 1000 эсе коркунучтуу оору. Денеге кандай оору чалыкпасын, андан айыгуу үмүт бар. Же болбосо денедеги оору болгон кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ажабан ли амрил мумин», ыймандууга таң калам, эгер жакшылык жетсе, шүгүр кылып сооп алат, жамандык, кыйынчылык жетсе, сабыр кылып сооп алат дейт. Кала берсе, бир момунга бир тикен кирсе, ошо тикен кирген да инсандын билип билбей кылган күнөөлөрүнү кафарат кылып, жоюп, жок кыла турган себеп болот экен. Бирок, урматтуу мусулман бир тууганым, эң коркунучтуу нерсе ал жүрөктүн оорусу. Курани Каримди окусак башынан аягына, Куранда үч түрдүү жүрөктү зикир кылат. Жүрөк жөнүндө маселе келген кезде жүрөктү үчкө бөлөт. Биринчиси, урматтуу мусулман бир тууганым, калбун салим, таза жүрөк, тунук жүрөк, татынакай жүрөк. Экинчиси майит, өлүк жүрөктөр. Үчүнчүсү ал марид, оору жүрөктөр дейт. Калбун салим, таза жүрөк деген, тунук жүрөк деген нерсе, жанагы кереметтүү Куранда Аллах Тааланын астында ким таза жүрөк менен барса, ошонун гана пайдасы бар деген нерсе ал эмне? Таза жүрөк Алланын буйругун аткарат, мечиттерге келет. Анын жүрөгүндө көрө албастык, кызгануу, эки жүздүүлүк, эл көрсүн, кожо көрсүн деген нерсе болбойт. Кыяматта бир гана таза жүрөктөр гана ийгиликке жетет. Таза жүрөк деген ар бир шахват, кумар, Аллах Таала тыюу салган нерседен сакталган, Кудайдын буйругун аткарган, пайгамбар көрсөткөн жол менен жашаган, өзүнүн нафсына, кумарына карама каршы жашаган жүрөк ал таза жүрөк. Калбы салим, таза жүрөк деген сөз ар бир шектүү нерселерден да алыс болот. Бир гана арамдан эмес, кээде экиленип, бул болобу экен, болбойт экен, шектенген нерседен да алыс сакталган жүрөк. Калбул салим, таза жүрөк деген сөз бир гана Кудайга кулчулук кылган, Кудайдан башка нерсеге жүгүнбөгөн, Кудайдан башка нерсеге сажда кылбаган, Кудайдан башкадан жардам сурабаган. Жардам сурабаган деген мааниси мазарларга барып. Дарактарга жип байлап же болбосо ширк, Аллах Тааладан сурала турган нерсени башка бир бенделерден суранган, мазарлардан, мүрзөлөрдөн, тоо таштардан. Бул ушулардан таза болсо, ал таза жүрөк. Таза жүрөктүн ээси, кимдин жүрөгү таза болсо, ал бирөөдү жакшы көрсө, Кудай үчүн жакшы көрөт, бирөөдү жаман көрсө, Кудай үчүн жаман көрөт. Эгер бирөөгө жардам берсе, Кудай үчүн берет, бирөөгө бербей койсо да, буга берсем, алган тыйын тыпыр менен, жардам менен Кудайга күнөө кылат, бузукулук кылат деп, Кудай үчүн гана бербейт. Таза жүрөктүн ээси дайым Кудайдан үмүт кылат, Кудайдан коркот. Элдин добушу үчүн же шайлоо үчүн, эл көрсүн, кожо көрсүн үчүн жол оңдобойт, ал Жараткандын ыраазылыгын үмүт кылат. Таза жүрөк, башкача айтканда, таухид, ла илаха иллаллах, сыйынууга татыктуу бир гана Кудай бар. Ла илаха иллаллах, ла максуда иллаллах, менин максатым бир гана Алладан башка максатым жок. Ла илаха иллаллах, ла махбуба иллаллах, Алладан артык эч сүйүүм жок. Бардык нерсе Кудай үчүн. Сулайман тоодон же бир паланчынын мүрзөсүнөн барып, жолум ачылсын, шайлоодо ийгиликке жетейин, мандат алайын дегенди андай кылбайт. Урматтуу мусулман бир тууганым, таза жүрөктөрдөн бир мисалдар берейин. Абу Ханифа рахматулла алейх, төрт мазхабтын бир башчысы, биз ханафи мазхабтабыз. Таза жүрөк өзүнөн өзү болбойт, теги таза болуш керек. Абу Ханифа рахматулла алейх 2 айлык кезинде атасы сырттан келсе, Абу Ханифаны өзүнүн апасы эмес, кошунанын үйүндө кызмат кылып жүргөн кызматкер аял эмизип жатыптыр. Абу Ханифанын атасы Нуман өмүр жолдошун чакырат да, эмне үчүн чочун билбеген аялга баланы эмизип жатасың дейт. Ай, кошунабыздын кызматкери, эмне болуптур, мен сыртта элем, бала ыйлаптыр, эмизип койду дейт. Сен кайдан билесиң, мунун жеген тамагы, денесинин өскөндүгү же мунун эмчектеги сүтү адал тамактан экенин билесиңби дейт. Балким, шектүү нерсе бардыр дейт. Абу Ханифанын атасы Нуман 2 айлык баланы колуна алат дагы, сөөмөйүн оозуна тыгып, ичкен сүтүн кустуруп салат. Абу Ханифа рахматулла алейх кийинчерээк 50 жашка толгондо, мечит толгон инсандарга дарс айткан кезде, кээде сөзүндө экиленип, сөздү бир канча кайталанып, ойлонуп калып, денесинен терлери агып кетет эле да, мындай дейт: 2 айлык кезимдеги чочун аялдын сүтүнүн кесепети дейт эле. Урматтуу мусулман бир тууган, экинчи дагы бир чоң мазхабтын жетекчиси имамы Шафи рахматулла алейх. Имамы Шафи эч качан тахаджуд, баамдатты эмес, түнкү намазын эч калтырбастан, түндүн үчүнчү бөлүгүндө туруп, Жаратканга жалбарып, сажда кылып, Жаратканга жалбарып, ибадат кылат эле. Күндөрдүн биринде Абу Ханифа рахматулла алейх, имам Шафи рахматулла алейх тахаджуд намазына тура албай калат. Тахаджуд намазына тура албай калат да, устазына келип: «Э, устазым, бүгүн тахаджудду каза кылып койдум». Көңүл бур, баамдатты эмес. Ал эми баамдатка турбай уктап жаткан адамдын кулагы шайтандын унитазы. Кээ бирлер 50 жылдан бери кулагына шайтанды сыйдырып жатат, кээ бирлер 25 жылдан бери, кээ бирлер жумасына үч төрт жолу сыйдырат. Урматтуу мусулман бир тууган, имам Шафи тахаджудка тура албай калып, устазына келип: «Устазым, мага эмне болду, бүгүн тахаджуд намазды качырып бердим, жок кылып бердим», — дейт. Устаз айтып: «Ойлон, бир жерде кемчилик кеткендир, бир күнөө кылгандырсың, жүрөгүңө бир шектүү нерсе киргендир», — дейт. Ойлонот. Урматтуу мусулман бир тууган, ал кылган күнөөсүн ойлойт. Бүгүн биз ойлой албайбыз, себеби бизде күнөө көп. Кайсы жерде ката кетирдим деп имам Шафи ойлонсо, андан кийин көзүнөн мөлтүрөгөн жаш агып, ушундай дейт: «Устазым, жума күнү эртең менен духа намазын окуу үчүн мечитке кирдим». Духа намазы — шашке намазы, күн көтөрүлгөн кезде. Ал намаз эки рекет, инсандын денесинде 360 муундун аракетине садака болот. Имам Шафи: «Мен духа, чашке намазын окуганы кирсем, бир жаш жигит мечиттин бурчунда саждада ботодой боздоп ыйлап жатыптыр». Намаз окуп жаткан бала ыйлап жатыптыр. Мен карап туруп, бул бала үйүндө ыйласа болбойбу, мечитке келип эл көрсүн кылып бул жерде ыйлагандан көрө үйүнө барып ушинтип саждадан башын көтөрбөстөн ыйласа болмок деп, ушундай ой кетти мага дейт. Кийин ошо баланы издеп таптым да, кечирим сурадым дейт. Мен сенин хакыңда жаман күмөн кылып койдум, жаман ойго барып калдым, кечиргин деп. Мына таза жүрөк. Имам Шафи рахматулла алей китеп окуган кезде эки парактын бир жагын бекитип коюп, экинчи жагына карайт экен. Эгер эки бетке караса, экөөнү тең жаттап алып, аралаштырып коет экен. Бир карагандан жаттайт экен. Кийинчерээк имам Шафи рахматулла алей китепти бир окуганда эмес, үч кайталаганда жаттай турган болуп калдым дейт. Зээним начар болуп калды, памятим мурдагыдай күчтүү болбой калды дейт. Кийин устазы Ваки деген устазга арызданып келдим дейт. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال إن العلم نور الله ونور الله لا يهدى لعبده العاصي. Устазым Вакиге арызданып келдим: «Эй, устазым, зээним начарлап кетти, мурдагыдай бир окуганда жаттай албай калдым, эмне болду?» — десем, устазым айтты дейт: «Күнөөдөн алыс болгун, илим бул Алланын нуру, өзүнүн нурун күнөөкөр бендеге бербейт», — деди дейт. Эмне күнөө кылдым экен деп ойлонсом, мечиттин жанынан өтүп бара жаткан, даарат алып жаткан көзүм бир аялдын тизесинен асты, ашыгынан жогору пайчасы, ошол жерди көрүп калдым дейт. Көзүм ошол жерге түштү эле дейт. Ошол себептен бир караганда эмес, үч кайталаганда эме болуп калдым дейт.